Жыйында өлкөнүн ички дуң продукциясындагы 60%-ын түзгөн чакан жана орто бизнестин көйгөйлөрү негизги талкууга коюлду. Эки тараптын биргеликте иш алып баруусу экономикалык туруктуулукту камсыздайт. Ал эми салык төлөөсүнө жараша жөлөк пул жана пенсиянын өлчөмү каралат. Орто жана чакан бизнеске биз деген эгерде 5 кызматкерден көбүрөөк көрсөтсө, анда 27,25-тен 22%га чейин түшүрүп атабыз. Социалдык төлөмдөр боюнча, ошондо иш берүүчүдөн 17,25-тен 12%га чейин. Ал эми эгерде 15 кызматкерден көп көрсөтүп, ошол эле учурда орто эмгек акыдан көбүрөөк көрсөтсө, анда 14%га чейин. Анын үчүн иш берүүчүдөн 17,125-тен 4%га чейин. Сүйлөшүүдө ар кайсы өндүрүш тармагынан келген ишкерлер социалдык төлөмдөр, салык маселеси жана жаңы кабыл алынган кодекс боюнча өз пикирлерин сунушташты. Бизнес өкүлдөрү ачык эле айтты, жардам берем деп, наоборот, зыян кылып койгон учурларда кездешип атат деп. Себеби мамлекеттер тарабынан бизнестен бүт бардык конечный көйгөйлөрүн көрбөй калган учурлар болот. Жаңы эле ККМ маселеси боюнча жана башка маселелер боюнча мындай кризистик абалда бизнестен бир абалда хотя бы кармалып калуу маселесин көрүш керек деген мындай бир ой сунуштар болуп атат. Менин оюмча бул туура деп эсептейм. Ишканада 15 кызматкерден 100 кызматкерге чейин киши эмгектенсе, ал чакан ишкананын катарына кирет. Эгер өлкөдөгү кирешеси 8 миллион сомдон ашпаган мындай чакан бизнестерди салыктан бошотсо, анда колдогон болуп саналат. Бизнес чөйрөсүн жакшыртууда башка мүмкүнчүлүктөр дагы бар. Менин оюмча комплекстүү реформалар жасалыш керек. Мен айтар элем, мына ошол мамлекеттик медициналык камсыздандыруу киргизилиш керек бизде. Биз саламаттык сактоо реформасын, билим берүү реформасын дагы буга параллель алып жүрүшүбүз керек. Биз мамлекет катары окуу жайларына, ооруканаларга түздөн түз акча бөлүүнөн баш тартып, фомс болобу, жанагы башка ошол ар бир адамга биз оорулуу менен окуучуну финансировать этиш керек. Азыркы учурда өлкөдө жеке ишкерлердин 65-70%дан ашыгы чакан жана орто бизнестегилер түзөт. Бул тармактын ээлерине мамлекет тарабынан көңүл бурулуусу жана мамлекеттик программалар каралууда. Буруш Курманбекова, Жолборсбек Пайзылаев, Марал телеканалы.